кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде учур маселеси, аны мен Фируза Ашымбаева алып барам. Бүгүн биз тамак аш коопсуздугу боюнча сөз кылабыз түз эфирде. Андыктан сиздердин да кызыктырган суроолоруңуздар болсо, бизге түз эфирге байланышка чыксаңыздар болот. Биз темага байланыштуу атайын конокторду да чакырганбыз. Алар менен тааныштырсам, Гүлсана Эсенбаева Ош шаардык кеңешинин депутаты, саламатсыз беже. Ошондой эле Өмүрзак Мурзалиев Ош шаарындагы ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгерин Ош шаары боюнча орун басары. Саламатсыз бы. Бүгүнкү биздин студияга куш келипсиздер. Негизи бүгүн түз эфирде тамак аш коопсуздугу боюнча сөз кылалы деп чечтик. Анткени азыр көпчүлүгү жерде, маселе мен дароо эле баштасам да, ал борбордук базарда дейбизби, кайсыл жерде тамак аш аябай ачык, эркине жайылып эле жатат да. Негизи биринчи эле сөзгө Өмүрзак агай суроо сизге берсем да, негизи сиздер кандай анан кандай учурда текшерүү жүргүзөсүздөр? Алгачкы суроо сизге. Рахмат сурооңузга. Өзүңүз билесиз, Ош шаарында бүгүнкү күндө 13 кичи базарлар бар. Анын ичинде бизде чоң борбордук базар бирөө, анын ичинде жайгашкан тамак аш, тамактануучу коомдук жайлар, ашканалар бар. Алардын баардыгы бизде тизмеге алынып, баардыгы бүгүнкү күндө көзөмөлдө турат. Аларды өзүңүздөр билесиздер, базарды бир жылына бир жолу текшерүү болот. Ал эми уруксат берилет Кыргыз Республикасынын экономика министрлигинин Ош шаарындагы бөлүмүнөн. Тиги ашканаларга жылына эки жолдон жолдома алыптыр. Андан кийин биз ошол өзүбүздүн текущий надзорду коет, өзүбүздүн ошо күнүмдүк эмебизди текшерүүгө эме кылдыртабыз. Бүгүн мен базарлардын ичиндеги баардыгын жакшы деп айта албайм, себеби Алтайда бир жолу текшерилген эме эч качан жакшы болуп, же болбосо биздин көңүлүбүздө биздин өзүнүн талаптарды жана эрежелерди толук аткарууга мүмкүнчүлүк болбойт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр түз эфирдебиз. Андыктан байланышка чыгып, биздин конокторубузга суроолоруңуздар болсо, жооп алып алсаңыздар болот. Ал үчүн 276-52 номурун ача алсаңыздар болот. Гүлсана эже, чындап эле Өмүрзак айтып кетти, биз жылына бир жолу же эки жолу текшеребиз депчи. Эгерде текшерүү ошондой жүрүп жатса, биз тамак ашта ошондой кантип бул кооптуу деп, бул коопсуз деп айта алабыз? Чынында элечи, муну ошондой убакыт коюш керекпи? Негизи тамак ашты атайын ошондой убакытта текшериш керек деп атайын убакыт коюш керекпи? Сиз кандай ойлойсуз? Жок, ошол туура эмес болуп калганда, негизи бул санитардык врачтар дайым көзөмөлдө болуш керек. Бул коомдук тамактануу жерлери болобу, базар болобу, бул өтө кооптуу нерсе да. Анан кийин эми мен айтайын дегеним, буларга чектөө, санитардык врачтарга чектөө пут колун байлап койгондой да. Мынго өткөн ошол акайыптык учурда ушул жеке ишкерлер депутаттар деме ачык эле айтайын, паралап жүрүп ушул закондорду киргизип алды да. Бул деген сөз өзүңөр ойлогула, бир жылда эки жолу текшерет деген сөз. Бул болбойт. Ошонун негизинен көптөгөн оорулар пайда болуп атат, жугуштуу оорулар пайда болуп жатат да. Анан бир жылда эки жолу барып карап, ушу анын сапатын каяктан кепилдик берилет? Ооба да. Анан бул жерде эгерде ошончолук болгон учурда ошол объекттин ээси дагы кызыктар болуш керек. Өзү сапаттуу тамактар, сапаттуу ошол азык түлүктөргө өздөрү кызыктар болуп, элди бир жакшы тейлегенге бир үйрөнүш керек да. Бул жерде мен айтат элем, азыр биз телекөрүүчүнүн суроосун кабыл алып, андан кийин улантсак. Урматтуу телекөрүүчү, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Биз курсаттан берип аттык эле да суроону. Мына санистанциянын врачына да. Жакшы өзүңүз. Мына санистанциянын врачына да. Мына санэпидстанцияны жакшы көзөмөлдөбөй да, Кыргызстандагы элдерди вообще башка элдердин алдында позор кылып атасыздар да. Канча эшек союлуп, канча эшектин көчү таркалды, бир ошодон жыйынтык чыккан жок да. Же камалды, же материалды, же моральный ущерб кылып тезерденерден бербеди да. Ушуга бир жооп берип койсоңуз да. Рахмат сурооңуз түшүнүктү. Өмүрзак мырза, сизге байланыштуу. Рахмат сурооңузга, урматтуу көрүүчү, телекөрүүчү. Бул эшектин эти деп туруп, бул паника чыгып, бул баардыгыбызга белгилүү, бул Кыргызстан боюнча эме кылдыртат. Муну деген негизги көзөмөл деген ветеринардык фитосанитардык службанын көзөмөлүндө турат бул. Бул биздин көзөмөлдө турбайт. Ашканада бизде бышкандан кийинки эттердин сапаттуулугу, тамак аштардын сапаттуулугуна биз өзүбүз жоопкерчилигибизди алабыз. Айтсаңыз, негизи
ошол эле тема токтололу да, кайра эле биздин биринчи сурообузгачы. Эгерде жылына бир жолу текшерүү болот же жылына эки жолу текшерүү болот десе, ошол күндөрү анам баягы соода кылыш керек экен да, калган күндөрү кепилдик жок, кандай болсо ала беришим керек деген гана ой келет да. Негизи эгер жылына бир жолу эле текшерсе, ал жылда мисалы бир жылда 12 ай бар, 12 айда бир күнү эле текшерсе, ал калган күнүндө канчалаган тамактар мисалы сатылат, канчалаган адамдар уланат. Мен жана деле айтып атам, ошон үчүн бул өтө бир чоң маселе. Мисалы үчүн мен дагы кайталайын, санитардык врачтардын бут колун байлап койсо, анан элестетиңиз, күнүгө сатылып атат, жээлеп атат, анан сиз айткандай ууланса ууланып атат, ден соолугуна зыян болуп атат. Эми ошону көзөмөлдөп кичине бир мындайча айтканда жергиликтүү бийлик дагы аракет кылыш керек да. Анан мына биздин өзүбүздүн шаар боюнча эле айтып кетейин, 13 аймактык кеңеш бар. Ошол 13 аймактык кеңеш дагы мындай бир көзөмөлдөп туруш керек деп ойлойм да. Анткени ошо алардын территориясында эмне болуп жатканын ошол аймактык кеңештин төрагасы, төрайымдары билет да. Анан ошол жерде кандай бир маселе боло турган болсо, алып чыгыш керек, аткаруу бийлигине коюш керек, шарттарды түзмөйүн ушундай башаламандык боло берет да. Биздин теле көрүүчүлөр да байланышка чыккан. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз, сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Бизге кайсыл жактан чыгып жатасыз? Жанагы тамагыңызды текшергендечи, эмнеге ага мен барам анан кийин текшерим деп айтат? Ага чейин бүт нерсе, жаман нерсесин алып коюп, жакшысын коюп коюп, эскисин бекитип коюп, ушундай нерсеге болот да. Ал турган эле баарыбызга белгилүү нерсе. Бирок ошол илгери айтпай эле барып текшерчү да сан эпсез. Эмнеге ушундай текшербейсиздер? Кирип жатат, калемиштер, чычкандар аралап жатат, ачык эле көчөдө көтөрүп сатып атат. Бул адамдын ден соолугу менен качан кантип күрөшөсүздөр? Санэпсайча ошону колго алып, закондорду чыгартып, эл үчүн, эл ансыз деле көгөрүп атат. Ошон үчүн кичине аракет кылып, ушу эл үчүн жумуш жасасаңыздар, баардыгы да эмнеде рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизге байланышка чыкканда сурооңуздарды кыскача жана нускап берсеңиздер, анткени сиздер уюлдук телефондон чыккандыктан сиздердин балансыңыздар жетпей калышы мүмкүн. Гүлсана эже, айтсаңыз, теле көрүүчүгө кандай жооп беребиз? Эми ошол эң туура суроо берип атат. Рахмат сиздин сурооңузга. Чындап эле 10 күн биз баратабыз дегенде бар жокту даярдап коет да. Ооба, анан кийин нормага жооп бере тургандай кылып, анан бул байкуштар барат дагы претензия кое албайт да. Ошол бир эле күндүк неме ал. Анан кийин алар кеткенден кийин кайра эле баягы башталат. Ошол тейлөөчүлөр дагы мындай бир жоопкерчилиги жок. Кандай болбосо санитардык абалы дагы талапка жооп бербейт, тамак ашы деле ошол нормаларга жооп бербейт. Анан ошондой көрүнүштөр болуп атат да. Ошон үчүн бул дагы законго өзгөртүү киргизиш керек да. Бул ошол мен дагы кайталап кетейин, акайып учурда, кийин бакийип учурда жолдумо болмоюн санитардык врач барып текшере албайт. Булардын өздөрүнүн ушундай закону бар да, эми законго таяныч кылып атат да. Ооба, рахмат. Биз теле көрүүчүн кабыл алабыз. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Мына тиги шаарда бешенство болуптур. Бир аял бешенстводон ит каап өтүп кетиптир. Ошону мен сурайын дедим эле, мына кандай көзөмөл болду, кандай чара көрүштү, ошо эпидобстановка по бешенству кандай шаар боюнча? Рахмат, урматтуу теле көрүүчү, сиздин сурооңуз түшүнүктүү. Рахмат сурооңузга, урматтуу теле көрүүчү. Мен буга айтып кетет элем, Ош шаарында бул кутурма оорусунан өлгөн жок. Бул деген негизи бул Ноокат районунан келген жашоочу, Ноокат районунун жашоочусу бизге шаарга келип, андан кийин ошол ит иштегенин башкасын баардыгын ал жактан талдап, өзү ошо ит иштегенде өзү унутуп калыптыр. Андан кийин качан клиникасы пайда болгондон кийин гана врачтарга кайрылган экен. Ал врачтары сразу эле бизге жөнөткөн экен Ош шаарына. Бул жерде деген бул жакшыраак тиги лечение аламбы деген ой менен келсе керек, бирок клиникасы башталгандан кийин мунун кайра артка өзүнүн мындай лечениеси толугу менен жок. Бүгүнкү күндө ал деген клиникасы пайда болгондон кийин бул өлүмгө дуушар болот. Ошондуктан биз барып көрдүк, аны эмесин лечениясын алды, уже лечениясы уже кеч болуп калды, ошого байланыштуу каза болуп калды. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мына иттерди, жолу иттерди атуу боюнча мына бүгүнкү күндө мэриянын өзүнүн токтому менен бекитилген. Бизде мергенчи бар, алар деген атайын уруксат алып, андан кийин МВДдан башка керектүү өзүнүн
мекемелерден уруксат алып, өзү ошол мэриянын эмесинде төлөп, андан айлыгын алып туруп эме алдыртат. Бүгүндө ошо бардык бүгүнкү жол униттердин бардыгы атылып, бригада менен түзүлүп эме алат. Андан кийин иш жүрүп атат. Андан кийин ошо бизде бул бизде көзөмөлдө турат, ар бир эмеде белгиси белгисиз иттер же болбосо белгилүү иттердин капкан эмелердин бардыгы бизде травматология пункту бар Ош шаарында Курман Жаратка көчөсүндө ал жерде бүгүнө 3-тен 4-тен бизде катталып турат. Алардын бардыгы жанагы шарттуу жана шартсыз өздөрүнүн дарылоо курстарын алып атат. Рахмат. Биз теле көрүүчүлөр дагы кабыл алабыз. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Суроолорго эмнеге толук жооп бербейт дейм да? Прямой суроо жооп. Кайсы суроону бердиңиз? Мен айтып атам, ушул суроого ким суроо берсе ошого толук эмнеге жооп бербейт экен, башка суроолорго жооп берет. Мен ноокат районунан. Рахмат. Сиз суроо берсеңиз толук жооп бергенге аракет кылышат. Кандай суроону бересиз? Толук жооп бербейт экен, бирөө суроо берсе туурабы? Рахмат. Кайсы суроо? Биз теле көрүүчүнүн сунушун кабыл алабыз. Негизи Гүлсенеч айтсаңыз, азыр биз баягыл тамак жасаган аш постчулардан дагы айтып кетели, сатуучулардан да айтып кетели. Мисалы башка өлкөдө жумушка кирүүш үчүн атайын санитардык китепчени талап кылат. Ал болбосо мисалы жумушка алынбайт да. А бизде кандай? Мисалы үчүн баягы көрүп эле жүрөбүз да. Келдиңби сен баягыл жумуш кыла аласыңбы? Ала бересиң. Анан ден соолугуңда экениңе кепилдик да бербейсиң. Негизи кандай чара колдонуш керек Гүлсенеч? Эми бул жерде албетте ГОСЭС текшерип силердин милдетиңер да. Анан бул жерде жанагы ишкер өзү кызыктар болуп кабыл алган иштей турган кишини сөзсүз түрдө медкомиссиядан өткөрүш керек. Ошол өтүп ошо жараксыз жарактуубу эми билинет да баягы обследование өткөндөн кийинчи. Эми бизде тилекке каршы андай болбой атат да, ушул да жолго коюлган жок. Муну дагы мен дагы да басып белгилейин, аткаруу бийлиги дагы кичине тескеп туруш керек да. Анан биздин шаарда эмне болсо ошо болсун дегенге калып калып атабыз да. Ошон үчүн ар бир ишкекердин алдында кимиси болбосун ошо медкнижкадан өтүш керек, сөзсүз түрдө текшерилип талап кылыш керек э негизи. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Сурооңузду бере бериңиз. Бизге кайсыл жактан чыгып жатасыз? Мен эч жактан эмес, шаардан чыгып атам. Сурооңузду бере бериңиз. Мен сурам мындайдан, силер чакырып эле прямой эфир кылсын кызым, анан кийин тиги ушунун жыйынтыгы болобу деп сага биринчи суроом. Анан экинчи суроом мына турган немелерге, жарандарга, бизде жанагы айтып атпайбы гриль боюнча жанагы халал деп элечи. Анан эми аны мен деле жакшы көрөм, бул тургандар деле жакшы көрсө керек гриль деген нерсени. Анан барып жеп эле атабыз. Бири айтат тоок Кытайдыкы, бири бул жердики дейт. Ошо каерден бизде ушунчалык гриль көппү? Ал каяктан келген гриль өзү? Эмне болгон гриль? Кайрга барсаң алал, эмненин алалы? Каерден тутуп келген аны? Ушул боюнча эч мен мындай неме ала албайм да, маалымат ала албайм. Мен да жакшы көрөм, бирок өзүмчө учуйм жегенден. Рахмат. Рахмат. Сурооңуз түшүнүктүү. Урматтуу теле көрүүчү, биздин негизги милдет биз жетекчилерге же болбосо мамлекет кызматкерлерге жеткирүү. Кайсыл теманы албай эле ошону жеткирүү. Ал эми биздин мамлекет же болбосо аткаруу бийлик аны реакция кылып аткаруу алардын милдети. Негизи чындап эле Өмүрзак агай айтсаңыз, бул эттер каяктан келет, негизи товар каяктан келет, кандай тастыкталат, алардын документи барбы? Жалпы жооп берип кетсеңиз. Булардын баардыгында бизде деген ушул эле өзүбүздүн эле жарандары, өзүбүз ушул жеке ишкер деп коет, же болбосо ушул жоопкерчилиги чектелген ишканалар деп коет, ошолордун эмесинен даярдалып, булар Бишкектен жана өзүбүздүн эмелерден даярдалып эле келген эмелер. Булардын баардыгынын өзүнүн өткөн сертификаттары бар. Мына бүгүнкү күндө ушул тоок эти, мал эти баардыгы бүгүнкү күндө техникалык регламенттердин, таможня союзунун техникалык регламенттерин сакталуусунун 034 эмесинде жазылып турат. Мясо мясных продуктов. Ошолордун эмесинен баардыгы булар сертификат кылып ветеринардык жана фитосанитардык лабораториядан эмеден өтүшөт. Өтүп андан кийин тастыкталып, алардын жыйынтыгы менен андан кийин уруксат берилип, андан баардык жана кафе, ресторандарга, андан кийин жана өзүнчө гриль деп анан эжебиз, теле көрүүчүбүз айтып атат, ошолорго таркатылып берилет. Алардын баардыгы берилгенден кийин, алардын бышкандан кийинки дагы коопсуздуктарын биз ошол текшерүү учурунда
эмне болуп калса лабораторияга изилдөөгө алынып туруп андан кийин тастыктап беребиз аны. Рахмат. Биздин байланышка чыккан телекөрүүчүлөр бар дагы. Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы, сурооңузду бере бериңиз. Мен айтайын дегеним, мына шаардын ичинде, коргоонун ичинде баардыгы эле иттери байланып эле турат. Анан эми айыл жакта калыптыр баягы аялды. Эми бир аялды атты деп эле анан ит жыланан ушу иттерди аткандан башталбай эле. Итти деле кудай жараткан да, эми иттер ансыз деле калбады. Канча жыл согуштан кийин ата берип атып. Мен мына сайна биздин убада турам, иттин бир дошун укпайбыз. Рахмат, сурооңузду түшүндүм. Негизи Өмүр агай, чындап эле баягыл итти кандай колдонуш керек? Байлаш керекпи? Же болбосо көчөдө жүргөн итти эле атып салыш керекпи? Түшүндүрүп берсеңиз деле. Ветеринарлардын өзүнүн чисте мынал эмеси экен, кесиптик көздөрүнүн эмеси мага берилип атат, мен жооп берип кое берейин. Булар менен аралашып чогуу иштешебиз. Жол бүн иттер деген болот, көчөдөгү иттерди, булардын баардыгын эле чекеден баарын атып кете бербейт. Буларды ар бир итти өзүнүн ээси алганда алгара паспортун эме кылдыртат, прививкаларын алышат баардыгын. Анан прививка алганда баардыгын серия срок годности канча жылга чейинкисинде баарын жакшы менен көрсөтүп, аты менен жазып паспорттор берилет. Биз чогуу иштеп атпайбыз. Анан кийин бул итке атыла турган иттер бул только ошол көчөдө жолгон иттер, кароосуз калган, же болбосо көчөдө калып бир эме болгон иттерди гана атылат. Анын баары тандалып ар бир эле итти ата бербейт. Ар бир эле ит көрүнгөн иттердин баарын ата бербейт. Ар бир иттерди алганда дагы ошолордун кагазы болсо, документи болсо аларга эч кандай атууга мүмкүн эмес. Рахмат. Биздин телекөрүүчүлөр да байланышка чыккан. Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен тиги санитарный директордон сурайын мен чоңуна. Суроо бериңиз. Саламатсызбы? Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Кочко районунан чыгып атам. Бул биздин санитарныйда иштегендер мектептерди келип текшеришет, мындай текшеритчи. Мектептерге текшеришет дагы. Анан тиги магазиндерди, кассалерди эч кандай жакшы текшербейт. Аларга барат, киргенинен чыкканы бат. Анан коткорган санитарный нерсин алды өздөрүндө мусоркалар жатат. Биринчи өздөрүн жакшылап тазалап. Анан алар өздөрүнүн атын жакшылап тазалап туруп, анан текшерсе ушу мектептерге келе бербейли, магазиндерди, кассалерди текшерсе ушуну. Ушу ким көзөмөлөй алат? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Негизи кошумча суроо берип кетейин, чындап эле дүкөндөрдө сатылуучу чоң маркеттерде сатылган товарларды мисалы баягы канча жылдыгын срок годности болот эми орусча айткандачы, алар эгерде жылына бирден текшериле турган болсо, алардын баягыл каралбай калбайбы такыр эле? Жок, бул рахмат суроо бергениңизге. Андан кийин мен могу айтмакчымын, бул ар бир келген эмеге азыр биз мына 2017 жылдын 12 августунан баштап биз таможня мына база биримдигине киргенден кийинки техникалык регламенттердин баардыгы уже бизге ишке кириш керек. Мына 2018 жылдан баштап баардык дүкөндөргө, чоң маркеттерге, андан кийин кичи жана чоң өзүнүн жана рыноктардын баардыгына уже предписание бирдик. Алардын эмесине техникалык регламент менен 021 деген безопасный пищевый продукты деп. Ошо тамак ашасыз азыктардын коопсуздугу боюнча деп. Анан ошонун эле ичинде сиз айтып аткан маркировка боюнча, анан упаковка боюнча 05 анан 022 эме техникалык регламенттер иштелип чыккан. Ошолор бүгүнкү күндө бизде уже баардык ар бир дүкөндө жеке ишкерлердин эмесине карабастан баардыгы уже ишке кириш керек. Алардын ошол жерде сиз айткан ошо срок годности башкасы дегендердин баардыгын карап чыкканбыз. Былтыркы жылдын эсебинен биз мына рынокту текшергенде ошолордун эмесинен бизге жокко чыгарууга мөөнөттөр өтүп кеткен продукциялардын 1000 тонна 4 килограммга чейинки продукцияларды жок кылганбыз. Эми мына быйылкы жылга да ошону коюп атабыз. Бул деген баардык ошо мөөнөт өтүп кеткен. Баардык рыноктан таркалып келет. Же болбосо башка мамлекеттерден келгендер да обязательно өзүнүн маркировкасын коет. Бул деген таможня эмесинде баардык текшерүүдөн өттү деген өзүнүн сертификаты болот. Ошол сертификаты болбосо, мисалы үчүн дүкөндөрдө албаш керек. Азыр биздин ошо алуучуларга да кайрылып кетет элеби, сатып алуучуларга. Ошол ар бир алганда өзүнүн де срок годности же болбосо мөөнөтү бар ошонучу. Ошону карап, андан кийин ар бир продукцияны карабай туруп шашып албай, ошону карап тактап алганга азыр мүмкүнчүлүгү бар. Если өтүп кеткен болсо, ал ошону көтөрүп бизге кайрылса, биз ошону жок кылууга мэриядо өзүнүн комиссиясы бар. Ушул жок кылып, ар бир эмени лабораториянын жыйынтыгы менен жок кылууга өзүнүн комиссия түзүлгөн. Рахмат. Мен кошумчалык коеюнчу, өзү абдан жакшы суроо берип атат да, срок годности. Буга дагы деле мен айтып кетейин, жолдомо алмайын булар текшере алса.
уақыт өтіп жатады. Анан бұлар сөзсіз түрде жолдама алмайынша тексере алмайсың адамды. Анан ошо келіп сұрау жаралып жатады да. Анан ошонун майынан жанагындай отравление болуп жатат, дагы башка ооруларга чалдыгып жатат. Эми ошону кандайдыр бир деңгээлде билбейм, силер дагы иштеп чыгышыңар керек да. Өзүңөр кызыктар болуп, ар бир ишкана, ар бир кызыккан жетекчи ушул багытта шартты түзүп, элге сапаттуу тамак аштарды бергенге бир шарт түзүлүш керек. Тилекке каршы мына жарандар туура эле суроо берип атат, абдан туура суроо берип атат. Ошондой сапатсыз тамактар жайылып кетти. Эми ал бул деп сиз деле айтып атасыз, бирок ушунун жолун издегиле, же болбосо законго бир жакшы концепциялар чеп чыккыла, кайрадан ошол туура эмес деп, мисалы үчүн ошол акайып учурда, бакийип учурларда буларга мен дагы айтайын, чектеп койду да. Булардын бут колун байлап койду. Булар бир жылда эки жолу барып текшерген деген эмне деген сөз? Анан ошондой срок годности толуп атат толтура. Анан оорулар да көп болуп атат. Бул ачык сөз. Азыр жарандар эң туура суроо берип атат. Сиз мен кошумчалап кетейин, дагы бир эмеси, азыр биздин ошо таможня союзунун эмесине биримдеге киргендеги эмеси, ар бир жеке ишкердин өзүнө дагы бардык ушул жердеги кеткен кемчиликтер же болбосо ошол жерден чыккан жабыркаган жарандардын жабыркаган эмелерине өздөрү саткан продукцияларына өздөрү ошого жоопкерчиликтүү деп чыккан. Ошолорго өздөрү жооп бериш керек. Бирок алар жоопкерчиликтүү болбойт да, анткени ал өзү чыгарып атса, кантип жоопкерчиликтүү болот? Аны бирөө текшерип туруш керек. Сертификат алып атпайбы? Сертификат алып атканда ошол жерден лабораторияны өтүп атат. Бардык өздөрүнүн биздин жанагы талаптардын бардыгын аткарганга аракет кылыш керек да, ансыз деген продукциялар рынокко чыгып кетет. Жок, бирок канчалык эле мисалы ишкерлерди көрүп атпайбызбы? Көрүп атабыз, жасалып атат. Мисалы биз интернеттен, соц тармактардан көрүп атабыз да, эмнелер кандай жасалып атканынча. Алардын үстүнө бирөө көзөмөлдөбөсө, алар эч кандай багы бирөөнүн алар товарын өткөрүш үчүн гана бир товарын жасашат негизи. Ишкерди мен ушунча түшүнүп атам да, ар бир ишкер сиз айткандай товар өтсө эле болду, башкасы менен эч кандай бир иши жок да. Сиз дагы деле кайталап атасыз да, ошол жаран туура эле суроо берип атат. Ким бирөө, кимдир бирөө тексеп, тескериш керек, көзөмөлдөш керек. Ошону эми бизде мындай кечирип койгула шалакылык деле мааиле болуп атат да. Эми бекеринин ушул вопросу, силер ушул маселени бекеринен көтөргөн жоксуңар да. Ошол демек көп маселе, көп көйгөй болгондуктан алып чыгып атасыңар түз эфирге. Элдерди угуп туруп биз жооп берип атабыз. Элдер да туура суроо берип атат. Ошого айтып коеюн, жергиликтүү бийлик да кызыктар болуп, ошолорду тескеп, көзөмөлгө алып, ар биринин да бир тартип эрежеси бар да. Законго баш ийиш керек любой учурда. Рахмат. Биздин телекөрүүчүбүз байланышка чыккан. Урматтуу телекөрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Алло, саламатсызбы? Салам. Сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсыздарбы? Менин суроом, биринчи суроом, Усталовойдогу чиркеп Усталовойго кирсең, кээ бир товарлар сакалдары менен тамак кылышат. Урматтуу көрүүчү, сөзүңүздү укпай, бизге суроо бере берсеңиз болот. Сакалдары менен тамак кылышат. Сатышат. Ушул туурабы? Биринчи суроом. Экинчи сурооңуз? Экинчи суроом магазиндерде туруп, ошо ар бир жылда бир ревизор кылабыз десеңер, бир жылда бир кылсаңар болобу же тез тез кылышыңар керекпи? Кээ бир магазиндерге кирсең эски бир кол эски, кагаздары эскирген тамагын эмелер продуктар турат, карап туруп ошо ошо магазинге киргиң эм келбейт. Силер дагы өзүңөр кирип мындай карайсыңарбы алган продукттарыңар? Мисалы, рахмат, урматтуу телекөрүүчү, түшүнүктүү. Гүлсана эже, сизге кошумча суроо берип кетейин да. Сиздер эми эл өкүлү катары, элдердин арасында көп алардын көйгөйүн угуп жүргөн инсан катары, чындап эле биз көчөдө жүрөбүз го, көрүп жүрөбүз, чындап эле аябай ошондой телекөрүүчү айткандай да, ашпозчуларыбызчы. Ооба, эми уятта буну дагы бир мына өзүбүздүн санитардык врачтар дагы талап кылганда, мен укугум деп баштайт экен да. Мен ушундай эми мусулман болгондон кийин тияка бияка деп, бирок баары бир мындай жуунуп таранып кыскартып жок дегенде анан өзүнүн формалары менен тейлеш керек. Анан дагы деле ушул жанагы эле вопрос суроону берип атпайбы, бир жылда бир келгенде тияка бияка деп. Эми албетте буну үчүн мен ойлоймун да, санитардык врачтар жолдомо менен бир жылда бир келип отургучакты ага чейин дагы тескей турган
Мен дагы кайталайын, жергиликтүү бийлик бар. Пайтаптын ар бир тармак өзүнүн эле милдетин аткарса, жоопкерчилик менен. Анан ошондой көйгөй жаралбайт эле. Тилекке каршы ушундай бир мамиле болуп атат да, бул туура эмес. Элди ойлогон киши барып жеринен көйгөйдү караса, ошого шартты түссө, эң негизгиси ошол ишкана болобу, жеке ишкер болобу, алар дагы өзүнүн иши жакшы жүрүш үчүн бир кызыктар болуп шартты түзүш керек да. Тилекке каршы андай эмес. Эптеп эле сиз жана айттыңыз, туура айттыңыз, акча кылса эле күн өтсө болду. Анан ушундай көйгөйлөр жаралат. Өмүрзак аз кошумчалап кетсеңиз. Мен да кошумчалап кетсем, азыр биздин шаарда эмелер эң туура айтып атат. Азыр суроо бергендердин да суроолору туура. Мен ага эч эмем жок. Просто биздин азыркы бизге бардык чектөө кийилгенге байланыштуу болуп атат. Биринчиден, экинчиден да бир жылына бир жолу текшерүү деген магазиндерде бул негизи туура эмеспи деп ойлойбуз. Эми закон биз баары аткарышыбыз керек. Ал ошондой болуп кирген экен. Бирок азыр эжебиз айтып аткандай, биз барып бир жылда карасаң бир алып барасың, ашага карап туруп чара колдоносуң, суроого же мөөнөттөр өтүп кеткенде алып барып тапшырасың, алардын баарын жокко чыгарабыз. Но ошентсе деле бул бир күндүк, эки күндүк эме текшерүү болсо, ага дагы мисалы үчүн беш күндүн ичинде текшерип чыгып кетишиң керек дейт. Рахмат. Ал калган убактарда келет да. Сизге өкөңүздөргө тең бир суроону берип кетейин. Биздин убактыбыз да чектелип калды. Негизи кандай кылыш керек? Дагы эле ошентип биз баратабыз деп кабардар кылышыбыз керек баларды. Анан дагы эле базарларда жанагындай даяр салаттардыбы, даяр байгыл шашлыктарды ачык эле сатып жүрө беребизби? Негизи кандай кылышыбыз керек? Акыркы сиздердин жообуңуздар. Гүлсене же баштасаңыз. Эми негизи бул жерде ар бир, мен жана деле айттым, аткаруу бийлигинен көз каранды да, ошолор шартты түзүш керек. Анан көчөдө жайма базар эле болуп кетти. Ошо кызыктар адам керек эмес жерлерде саттырганга дагы уруксат берип атат да. Бул биздин мэриянын алдында муниципалдык менчик башкармалыгы бар да. Ошолор керекпи, керек эмес жерлерге дагы уруксатты бере берген. Ошо уруксат бергенден кийин ошондой башаламандык сатуулар, башаламандык жанагындай ашканалар көбөйүп кетти да. Мен ойлойм да, ушул жергиликтүү бийлик көбүнчө мындай бир колго алып, колдоп, шарттарды түзсө, эгер боло бербесе бир концепция иштеп чыгыш керек да. Бул болбойт. Санитардык кураш болчу бир жылда зорго барып, бул деген туура эмес да. Анан ошон үчүн жарандар туура суроо коюп атат. Анан ден соолуктун бир жаман жагыга баратабыз да, кыскасы. Өмүрзак айтты. Бул дагы мынау азыр коюлган эмелердин дагы баардыгы келип келип ушул адамдын ден соолугуна байланыштуу болот да. Ошон үчүн адамдын ден соолугунан мындай ашкан байлык жок. Ошон үчүн ар бири деген мына телекөрүүчүлөрдүн баардыгы берип аябай эме болуп атышат, тынсызданып. Бул деген эң туура нерсе. Бирок ошол эле убакта бизди, мен айтып кетет элем, кайрылып ушул жерде жеке ишкерлерге дагы, ишчилерге дагы, ошо биздин кичине базарчы, чоң базарларында иштегендердин баардыгына, өздөрү ар бир саткан товарларына мындай жоопкерчиликтүү болуп, андан кийин ошол элдин ден соолугун кичине ойлоп, андан кийин тыйын кылам, акча алышым керек деген кичине максаты дагы экинчи эмеге калтырып, биринчисине ушу ден соолукка коюп, ошо жаранарга таза ашты, анан таза эмелерди, продукцияларды сатканга мен үндөп кетет элем. Андан кийин жоопкерчиликтер баардыгы өзү жоопкерчиликтүү ошого кичине болсо, ар бир адамдын мойнунда болсо деп ойлоп кетет элем. Рахмат. Рахмат биздин студиябызга келип бергениңиздер үчүн. Аябай жакшы жоопторду бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, учур маселеси программасы соңуна чыгат. Телекөрүүчүлөргө айтып кетели, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар үчүн, коопсуздук үчүн сиздер сапаттуу жана баягы таза жерден соода кылып, товар кылып, продуктыларды алсаңыздар өзүңүздөргө туура болот. Учур маселеси программасы соңуна чыкты. Сиздер менен Ашымбаева Фируза болдум. Көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.